Саламатсыздарбы, ОВД Лондон, BBC. Дүйнөлүк соңку жаңылыктар менен тааныштырабыз. Мен Акчылпон Койчиева. Дональд Трамптын бир катар саякат визаларына тыюу салганы сынга алынды, бирок ал өзү мусулмандарга тыюу салынган жок. Бул ийгилик алып келчү саясат деп айтууда. Канаданын Квебек шаарында мечитте чабуул жасалып, 6 киши каза тапты. Полиция окуяны террорчул чабуул деп сыпаттоодо. Орбитадан жерге. Британдык астронавт Тим Пикти космостон алып келген орусиялык капсула Лондондо көргөзмөгө коюлду. Президент Трамп Американын аэропортторундагы башаламандык 7 мусулман өлкөсүнүн жүргүнчүлөрүнө тыюу салынгандан эмес, авиакомпаниялардын компьютерлери бузулуп, каршылык акциялары өткөндөн улам чыгууда деп билдирди. Жүргүнчүлөргө тыюу салынган өлкөлөрдүн бири Иракта парламент америкалыктарга 90 күндүк тыюу салуу менен жооп берүүнү колдоп добуш берди. Мигранттардан түзүлгөн мамлекетте Трамптын качкындарга карата чектөөлөрү көпчүлүк жергиликтүүлөр үчүн кабыл алынгыс кадам болду. АШ-нын аэропортунда башаламандык болуп жатканда тургундар нааразылык акцияларды уюштурууда. Демонстранттар чек арадан өтүп келгендерди шаңдуу тосуп алышты. Бостондо АШ сенатору дагы демонстрацияга кошулду. Мен буга ишене албай турам. Дональд Трамп начар жетекчи болот деген пикирде элем. Бирок абал ушунчалык тез, терс жака бурулат деп ойлогон эмесмин. Бир нече федералдык соттор айрым визасы бар тургундарды депортациялоодон карманып турат. 16 штаттын генералдык прокурорлору президенттин жарлыгын мыйзамсыз деп табышты. Бирок АШ-нын ички коопсуздук департаменти президенттин жарлыгын аткарабыз деген чечим чыгарган. Каршылык акцияларына карабастан Трамптын кеңешчилери мигранттарга карата чектөөлөр жемиштүү болуп жатат деген пикирде. Алар бул жарлык динге негизделген эмес, ал терроризмге каршы кадам болгонун белгилешүүдө. Айрым америкалыктар Трамп убадасын аткарып жатат деген пикирде. Керектүү кадамдар ишке ашып жатат. Бул коопсуздукка керек. Дональд Трамп мигранттарга карата чектөөлөр убактылуу деп айтты. Анын эң негизги максаты америкалыктарды коргоо. Бул христиан үйбүлө визалары бар болгонуна карабастан АКШ-га кире албай депортациялануууда. Алар Филадельфиянын аэропортунан Бейрутка жөнөтүлүүдө. Менин уулум АКШ-да 3 жылдан бери жашайт. Мен ага телефон чалып кабар бере албай да калдым. Адамгерчилик деген барбы? Айтылган үйбүлө болгон каражатын билетке короткон. Эми АКШ-дагы жаңы турмушу калемдин бир кыймылы менен ишке ашпай калды. Канаданын Квебек шаарында куралчан кишилер мечитте ок чыгарып, 6 киши каза болду жана 8 адам жаракат алды. Окуя болгон учурда мечитте 50 чакты адам болгон. Ага шектелип 2 адам камакка алынды. Канаданын премьер-министри Джастин Трудо мусулмандарга каршы террорчул чабуул жасалды деп аны айыптады. Канаданын Квебек шаарындагы исламдык маданият борборун полиция курчап, куралчан күчтөр мечитке кирип барды. Жекшембі күнү кечки намаз учурунда куралчан адам мечиттеги 40 кишиге ок ачканын күбөлөр айтууда. Тез жардам кызматкерлери каза болгондорду жана жарадарларды алып кетти. Квебектин полициясы шектүү 2 адамды камакка алганын маалымдады. Биз бул кылмышты террорчулук деп баамдайбыз. 6 адам каза болуп, жана 8 адам ар түрдүү жаракат менен бейтапканада жатат. Канаданын премьер-министри Джастин Трудо сыйынуу жайында мусулмандарга каршы террорду кол салуу өтө жаман иш болду деп айтты. Канадалык мусулмандар улутубуздун маанилүү бөлүгү деди Трудо. Мындай ырайымсыз иштер биздин коомдо, өлкөбүздө жана шаарыбызда болбошу керек, деди ал. Квебектин премьер-министри Twitter баракчасында Квебек шаары бул жапайы зомбулукту кабылдабайт жана жабыркагандардын жакындарына көңүл айтабыз деп жазды. Коомдук коопсуздук министри дагы Сент-Фой аймагынын тургундарына көңүл айтты. Бул кол салууга түрткү болгон себептер азырынча белгисиз, бирок соңку учурда Квебекте мусулмандарга каршы исламофобия күчөп жатат.
Түз эфирде BBC кыргыз кызматын көрүп жатасыздар, жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Британдык премьер-министрдин өкүлдөрү президент Трампка мамлекеттик иш сапар менен жылдын соңунда келүү тууралуу берилген чакыруу күчүндө калаарын билдиришти. Өкмөттө Трампты чакыруудан баш тартууга үндөгөн интернеттеги петицияга миллиондон ашуун киши кол койгон. Сунуш парламентте талкуулана турган болду. Бирок Даунинг-стрит чакыруу жөнөтүлүп, кабыл алынгандыгын билдирди. Филиппиндин президенти Родриго Дутерте полициядагы коррупция менен күрөшүү үчүн баңгизаттарына каршы согушту убактылуу токтоткондугун билдирди. Бул кадам Маниланын полиция башкармалыгында камалып жаткан Түштүк Кореялык ишкердин өлүмүнө байланыштуу экенин президент белгиледи. Полиция күчтөрү тазалангандан кийин баңгизаттарга каршы согуш уланат, деди Дутерте. Кытай жакынкы жылдары космосту иликтеген узак миссияларды аткаруу жөнүндө пландарын жарыялады. Өлкө Марс планетасына эки миссия даярдап, алгачкысы 2020 жылы жолго чыгарын билдирди. Экинчи миссия планетадан топурак үлгүлөрүн чогултуп, анын курамын жана айлана чөйрөсүн иликтөөгө арналмакчы. Кытай ошондой эле Юпитерди айланып өтчү миссияны дагы камдоодо. Космос темасын улансак, британдык астронавт Тим Пикти өткөн жылы эл аралык космос станциясына алып барып келген космостук аппарат Лондондо көргөзмөгө коюлууда. Ал көрүүчүлөрдү космоско кызыгууга шыктандырат, дейт уюштуруучулар. Союз капсуласы тазаланып калыбына келтирилгени менен мейкиндикке барып келгени көрүнүп турат, дейт адистер. Бир жыл мурун Тим Пик эл аралык космос станциясына сапарга чыккан. Бир нече апта орбитада болгондон кийин ал ачык космоско чыккан биринчи британиялык адам болуп тарыхта калды. Эми Британиянын илимий музейи ал учуп келген капсуланы сатып алды. Британ музейинин айтымында Тим Пиктин капсуласы элге жеткиликтүү жерде турушу өтө маанилүү. Бул айрыкча жаш балдарга шык берип, астронавт болуу үмүтүн ишке ашырууга эргүү алышат. Бул капсуланын ачылышы Тим Пик менен жолугууга дагы мүмкүнчүлүк түзөт. Британиялык астронавт ачылышта кайрылуу жасайт. Ал эми Европанын космос агенттиги Тим Пик 2019-2024 жылдардын аралыгында дагы бир миссия менен космоско учарын маалымдады. Бүгүн спортту теннистен баштайбыз. Анткени Рожер Федерер Австралия ачык чемпионатын утуп алган соң, быйыл Уимблдонду деле утушу мүмкүн деген ишеничке келди. 35 жаштагы Федерер кечээ финалда Рафаэль Надальды утуп, карьерасында 18-чи чоң шлемди жеңип алды. Аялдардын финалында 6-чы күнү Сирена Уильямс эжеси Винус Уильямсты жеңип чемпион болду. Футболдо Англиянын кубогунун ээси Манчестер Юнайтед 4-0 менен Виган Атлетикти утуп, 5-чи раундка жетти. Гол киргизгендер арасында Бастиан Швайнштайгер дагы бар. 12 жолу уткан клубка каршы Виган жакшы эле туруштук берди, бирок оюндун 2-чи жарымында 3 гол катары менен киргизип жиберди. Уэст Хэм клубу Димитрий Пайет Марсельге 31 миллион долларга которулуп кеткени үчүн бизди урматтаган жок, деп нааразы болду. Клуб Пайетти сатуу муктаждыгы болгон эмес, дейт. Клубтун төрагасы Дэвид Салливан Пайетти клубда үлгү катары көрсөткүбүз келген, дейт. Бирок тренери Славен Билич аны сатуу команданын биримдиги үчүн жакшы, деп белгиледи. Жаңылыктардын соңунда Белоруссияда өткөн авто жарышты көрсөтө кетели. Демейде жарышка өтө ылдам спорт уналары катышса, бул жолу тракторлар жарышы болду. Алар токойлор, кар жаткан талаа, жасалма тоскоолдуктар аркылуу бир нече километрди аралыкты жүрүп отурду. Оюнду өлкөдөгү ири трактор заводдорунун бири уюштурган. Ээн талаада трактор менен жарышкан сонун эле болсо керек айрымдарга. Интернетти эсиңиздерге салабыз. Биздин дарегибиз bbc-kyrgyz.com. Сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиосу дагы уга аласыздар. BBC жаңылыктарын Facebook, Twitter жана YouTube'тан дагы табууга мүмкүн. Ал үчүн бизди BBC Кыргыз деп издеңиз. Биздин бул дареке блог макала жазып, сүрөт салып турсаңыздар, аларды дагы чыгарып турмакчыбыз. Лондондо командабыздын атынан жаңылыктарды көргөнүңүздөр үчүн рахмат. Берүүнү алып барган мен Акчылпон Койчиева. Саламатта болуңуздар.